Жакшы чуркайт экен, чындап эле. Газон деген өспүрүм келиптир. Кечээ Оштон алып келдим дейт, күнү кечээ келди дейт. Буну эмне деп аттың, кулунунан багыптыр дедиңби? Буну кулунунан баштап өстүрүп, буну дагы бир кунаны бар. Экөөнү ушу талаага алып барып, бирин аркандап, бирин үйгө карап, беркисин демалгенде кан айдап барып, аны аркандап, ошондой кылган жеринен алдым мен. Түнкү саат 2де соода бүтүп, кечээ эртең менен 6:30, 7де келдик. Демек, кол бала кулунунан өсүп, ишеничтүү экен да, демек, э? Кудай кааласа, абиресинен бери белгилүү. Жакшы экен. Чындыгында газони. Газон. Кабак башы, карачы, тиштери эми жакшы. Жакшы экен. Сары балбан алиги эми көпчүлүгүнчө сому жогорураак, чоңкулдаган эмелерси болот го. Эми алар, конечно, кымбатка келгенден кийин кичине 5-10 сомун көрөйүн деп үстүн коюп сатасың да. Анан чалгандардан көпчүлүгү жөндүрөөк болсо деп, өспүрүмдөр чыгып калса деп айтчу эле да. Ошол максатта арзаныраак деп муну бул арзан, анан бул мындай дебейм. Бул жакшы, өтө сонун. Баасы жеңилинен деген? Баасы жеңилинен. Кимге макул келип, ылайык болго турган болсо, алса өкүнбөйт, кудай кааласачы. Анан мен кымбатын алышым керек, тандап алышым керек дебейм. Мага жакшысы болуш керек. Эртең ким алса, рахмат айта турган болуш керек, болду. Негизгиси ушу. Анан сонуна көп эле басым жасабай, бул андай экен, бул андай экен депчи. Бул ошондо баасы жеңил ат сураган кардарларың экен да? Кааласа, ооба. Жакшы. Бирок бул чоңкулдак аттын ишин эле кылгыдай мындай движение немелеринде. Кыймылы деген, а? Гыжыры көп экен, а? Гыжыры көп. Атка сүрөбөйсөң, ушу теп барып жабышып калып. Аттын ушундай минип турган аттын ушундай жаны болсо жакшы да. Жанынан бери карап тойлоп турбай атат. Уктап турса, настроение болосуң. Ушул экен, туугандар. Мен бүгүн ушул кешанын өспүрүмүн силерге тартып көрсөттүм. Жеңил баада өспүрүм сурап аткандар көп болуп атат дейт. Ушуларга атайын жагып калды көңүлүмө дейт. Бир теменчи ошол жерден. Турбан Адыповду кошчу, кайда кайт болду. Кешада бүгүн газон деген өспүрүм келиптир. Кечээ Оштон алып келдим дейт. Күнү кечээ келди дейт. Бүгүн азыр элге салып көрөлү деп чыгарып атат, маалыматын көрөлү, угуп туруңуздар. Ашыкча эле куш дейт го. Жана Орунбай аканын газонун окшотуп, атындагы орун неме газон коюп койдум дейт. Өтө куш дейт. 3 жаш деп атат окшойт. Көргүлөчү, азыр маалыматын бир четинен сурайлы. Бул газондун каяктан келгенин, баасы кандай, жашы кандай, теги кандай маалыматтарды айталычы. Токтото тур, балбан. Бери кайры бер, бери. Бери бастыра бер. Сүле. Жаны тынбай эле нары бери тегеленип атат го. Бери бастыра бер, Кеша. Кел, ассаламу алейкум, Кеша, дагы бир жолу. Бул газон деген өспүрүм келди, жакшы деп атасың. Качан келди, каяктан келди, маалыматын берели. Кечээ эртең менен келди, балдар. Оштон келди. Жашы боюнча 3 жаш. Орунбай аканын газону да. Окшош экен бирок. Жеп ичкендер бутугондон сонун экен. Тазалыгычы. Характери эми ош экен. Анан өтө эле курч экен да. Курч экен, а? Жашын 3 жаш деп атасыңбы? Курч экен бирок. Фигуралар да азың го, соорлор бөлүнүп турат го. Жакшы экен. Ден соолугу, буту колу жакшы экен, Кеша. Анан дакир ака. Калган жагы бар. Жакшы. Бою канча чыгып калат эми? Бою ушу 1.55 го дейм. 55. Жакшы экен. Баасы канча, Кеша, газонун? Баасын ушу жакыныраак жакшы кылып сүйлөшөлүк. 330 кем болот. Жакшы. Мен жакындан тартайын анда. Анан дагы маалыматын айталы. Сынам ачып беребиз. Аштырабы экен мунун? Туйлап турбай атат го. Бол, көрүндү окшойт. Кабагы жагы бирок жоон жолпу эме экен, а? Туйлап турат экен да бул, а? Өтө сонун экен. Кой бер деп эле марш деп турат экен, жанагындай. Парадка чыга турган сыяктанып. Жакшы экен. Туяктары. Добуштачы, балбан, бир добушта ачылды, алыс кетти го, бирок. Болду, кайта. Кеша атты жакшы тарбиялайт дейт элем, буга чейин эле жакшы тарбиялап коюштур го муну. Кайта бер, Кеша. Жарайт, жарайт, балбан, токтото бер. Баасы 330 кеми бар экен. Кече келиптир Жалал Абадка. Ош тараптан келди дейт. Кимге жаккан болсо, мынакей, кабарлаша бересиңер. Кешанын номерин калтырып коем. Кеша, оңго солго бурулгандар жакшыбы? Буруп койчу. Ош тарапта дагы бир Кеша бар окшойт, муну тарбиялап коюптур. Ооба, тарбиясы жакшы. Газонду күлүк дейт. Көрсөтөм азыр дейт. Маараулага чапса дагы болот дейт. Азыр маалыматтарын айтып атат, угуп атасыңар. Кечки мал соода башталган дейт, түн 1:30-2де бүттү дейт. Таңга мал келдим дейт. Кызыгып калдым дейт аттын курчтугуна. Ушул жерден кое берсинчи, Кеша. Туягын көрөлү. Алысыраак кетти, узагыраак кое берем деп атат окшойт. Камчы самчы урбады бирок мен келгенден бери. Жакшы чуркайт экен, чындап эле. Ылдый кое бер, палбан. Жогоруну жеткирдиң, экинчи улакты кайра эле алып ылдый айда дейт. Ылдый, ылдый, ылдый.